Сенден утулуп каларын билип туруп, уялып туруп, шынгалын чечпей качкан бойдон чыгып кетип калды. Уялган. А бирок эмне үчүн футболкачан чыкты, айтпайсыңбы? Футболкаңды чечип койбойсуңбу хотя бы деп. Бойдо клетканын ичинде болбойт экен. Чечип уруш керек экен деп. Эми кандай болгондо дагы сиз мага бир бой алып берейин, бой өткөрүп берем дегенден бери үч бой, үч бойду өткөрүп койдук. Сиз качан урушасыз өзүңүз? Урушам дегениңизге бир жыл болду. Качан конкретно? Мен дайыма айтып келем. Мен Бир жыл болду, Бауыржан. 20-августта урушам дедим эле, уруштум. 20 Бир жыл боло элек, Бауыржан, сөзүңдү бөлбө. Уруптур. 25 Уруштум. Сиз качан, конкретный числону айтыңчы, датаны айтыңчы, мына эркек болсоңуз, айтың, кайсы күнү? Сен сөздү бөлбө. Сен айтып атасың, карачы, ошону кошумчалап атасың да, адамды үгүттөлөп. Бир жылга өтүп кетсек, айтсаң болот, 2023-жылы өтүп кетти, братан. 2020-жыл сен айттың эле деп. Туруп тур, бойду көрөсүң, үлкөн, Кудай кааласа. Акбала, пока Кыргызстанда топ один менмин, топ один менмин. Өзүмдүн возрастым боюнча менмин. Конкретно качан болот? Качан? Качан? Э, сага эмнеге, мен айтып атам, сага эмнеге интересный болуп атат ошол нерсе? Сага эмне кызык болуп атабы? Акбал ака уруша алат. Мында Жок. Азыр машинеңи айда, келип туруп менин эмеге кирейли, рингке, эмеге, залга кирейли, кармашайлы, майли, стойкада болбосо экөөбүз тизелеп отуруп туруп кармашайлы. Партиядан күчтүүмүн деп атасың. Сиз мага кызык эмессиз. Мен айтып атам. Мен Кыргызстандын желегин желбиреп жүргөн баламын. Кыргызстандын намусун коргоп жүргөн балам. Мен башка мамлекеттин боеци менен урушам. Сиз, айтып атам, сиз конкретно кайсыл ай, кайсыл күнү, каерде, ошону айтсаңыз, урушасыз. Мен дайыма айтып келем. Паланча түкүнчө айда, числодо ушул жерде урушам деп. Мен уруша турганда сени, сага өзү, сен билбесең хам, рекламалар илинет, афишалар илинет, КТРден болсо КТРден, ЛТРден болсо ЛТР, региондордон реклама кылып чыгарып берет. Мынанчанчы числодо Акбала урушат, мынанчасында Акбала урушат деп. Анан ошону интернеттен көрүп аласың. Анан мен азыр Жок, ушинтип айтканыңызга бир жыл болду да, качан деген суроо да, бир жылдан бери ушинтип келесиз да. Жакында Мына дагы, мына көрдүңбү, дагы жалган айтып атасың сен. Бир жыл деп атасың. Мен сага 3 ай дедим. 25-сентябрда эле айткан болду. Бир жыл сен, значит, мен сени менен экөө, мен ТикТокко киргениме 3 ай болду. 3 ай болду. А кантип сен бир жылды каяктан уктуң, сен бир жыл дегенди айтсаң? Жок, мейли, 3 ай болуптур. 3 айдан бери ушул сөздү айтасыз. Качан деген суроо да. 3 айдан бери үч бой өткөрүп койдум да мен. Сиз качан? Ой, бусурман. Эй, сен айттым. Эми сен договорный бой болсо, мен айттым, сеникиндей бой болсо, мен күнүнө беш жолу өткөрөм бойду, беш жолу. Деле Шашылбай туруп. Договорный бой болуп келген. Полный денежный договорный бой. Сиздики дагычы? Мен бойлоруңузду көрдүм, полный договорный. Настоящий бойду качан өткөрөсүз? Договорный бойлорду сен биринчи ютубка нокауттарды көр, сен мисалы үчүн нокауттарды көрүп атасыңбы же ким айтты сага договорный деп? Кана, факт, мага далил менен айтып берчи. Далилиң барбы? Бойдон эле көрүнүп турбайбы? Договорный. Кантип көрүнүп турат? Стойкада кандай урушуп атканын көрбөй атасыңбы? Нокаут болуп атат, нокаут. Кантип? Кайсы жинди нокаут болуп берет бойдо? Антип сен өзүң чечим чыгарба, Бауыржан, договорный болуптур деп. Эртең сөзүңө жооп бере албай калган болсоң, но доказать этип берем. Араванскийде бойду ким менен урушканын, ким сага салганын. Мен доказать этип берем. Мен сүйлөбөйм. Хорошо, доказать этип бериң. Хорошо. Мен договорный экенин мен кантип билдим? Мен 3 ай болду, 3 ай. Сага, Бауыржан, же билет, се сага же жетишпейт, же ашып кеткен, же бир бойдун түшү. Качан мен сага азыр айттым. Күтүп тур кичине, 2023 боло элек. 2023 болсо, айтсаң болот эле: «Акбала, 2023-жыл болду, кана, бир жыл болду». Бир жыл боло элек, 3 ай эми болду, 3 ай. Мейли. Сөздү бөлбө, балам. Кокус 2023кө өтүп кетсе, ким болосуз? Эчтеке болбойм, соперник жок мага. Сен кел анда, мен менен уруш анда. Сен болуптур, сен Кыргызстан бол. 57ге түшүрөсүзбү? Э, сен азыр эле айттың го: «Мен сизди алып коем, карып калдыңыз», — дедің го. Келе бербейсиңби, эмне кыласың жаштамды? 57ге түшүрүң, вес 57ге түшүрүп көрбөйсүзбү бир? 57ге түшүрүп көрсөңүз. Э, мен 57де болгон болсом, минтип калам, Бауыржан, мына сага окшоп. Мен кичине эркекке окшошушум керек да укам. Бирок экөөбүз, мен сага рахмат, ушунча экөөбүз эфир кылабыз, энеге.